Башқұртастандың Октябрь шарына жақын жердегі жол қырсығынан Қырғызстандың 5 жараны қаза тапты. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашкандай қырсық түнкү бирлер чамасында болгон. Маалыматка караганда Volvo үлгүсүндөгү унаа менен газель кагышып кеткен. Жол қырсығында жабыркаган дагы 2 киши Октябрь шаарындагы ооруканага жеткирилди. Жалабат облусунун Токтогул районунда миңге жакын кишинин катышуусунда митинг өтүп жатат. Азаттык билдиргендей нааразылык акциясынын катышуучулары электроэнергиясына тарифтин жогорулашына каршы экенин жана нарындыктардын ушул багыттагы талабын колдой тургандыктарын билдиришти. Ошондой эле өкмөттөн райондогу атайын фондко жыл сайын берилүүчү 43 миллион сомдун дареги жоктугун айтышып, аны жетектегендердин жоопкерчилиги каралсын деген талап коюшууда.